Урматтуу мусулман бир тууганым, эгерде сиз уулуңуздун бул жайкы каникулду эстен кеткис күндөр менен пайдалуу өткөрүүсүн кааласаңыз, анда «Алтын булак» жайкы лагери өз эшигин ачат. Биздин лагерде үч маал ысык, адал тамак берилет, таңкы гимнастика жасашат, эстафеталар, көлгө түшүшөт, агайлардын көзөмөлүндө теплоходко түшүшөт, Кырчын жайлоосуна, Григорьевка капчыгайына экскурсияга барышат, футбол ойношот, ар кандай оюндар ойнотулат. Окуу программасы: Куран жана тажвид, дин таануу ханафи мазхабында, адеп үйрөнүү, намаз үйрөнүү, сүннөт жана дубалар. Талаптар: дени сак болуусу, күбөлүктүн көчүрмөсү, ата эненин тил каты. 8 жаштан 18 жашка чейинки балдар үчүн. Жакшы окуучуларга белектер берилет. Окуу 1-июль күнү башталат. Лагердин мөөнөтү 20 күн. Тарбиячылар — медресе устаздары. Биздин дарек: Чоң Сары Ой айыл округу. Байланыш номери: 0709 413 854. Мединов Темирлан.